Урматтуу калыстар тобу, сиздердин күчүңөр менен Жайыл ата коому тарабынан уюштурулган Бекүү Асанкулова аракети менен ыр санактарды жеңүүчүлөрүнө мен өз белегимди кеч болсо дагы берип коюуга чечтим. Жеңишиңер кут болсун! «Сезим шооласы» деген өзүмдүн чыгармам бар эле. Бул китептин ичинде көбүнчө патриоттук сезим, анан кийин сүйүүлөр бар, азыраак, көбүнчө арноо болуп чыгарылган. Эми ушул китепти сиздерге, өзүм чыгармамды берип коюуга уруксат этиңиздер. Эгерде Асанкулова, Бекбүбү Асанкулова аракет кылбаса, бул Жайыл ата эрдиги, Темиржан эне эрдиги, булар калып калчудай болгондуктан, мына биз баардыгыбыз чогулуп, кылымдарга ушул баатырлардын эрдиги калып калсын деген максатыбыз менен аракет кылдык. Буга дагы ыр санактын катышуучуларына чоң таазим, рахмат. Баардыгыбыздын милдетибиз Жайыл ата менен Темиржан эненин семьясы менен эрдик кылгандарын даңазалоо. Кылымдарга ушу уланып кете беришин каалаймын. Рахмат баардыгыңыздарга. Мен калыстар тобунун мүчөсү Жазымбек Капсаламов.